Садак болоюн, Садыр, мени карап кой, анан чырагым, лампочкам. Мен Кызкөл айыл өкмөтүнөн, Карамат айылынанмын. Мен эч жерде иштебейм деле. Мен энемин. Жети уул, бир кызды төрөдүм, чоңойттум, Аллага шүгүр. Бул президенттер келгенде жакшы кетет эле, кийин айнып кетишет да. Сен айнып атып, садак болоюн, чырагым, лампочкам. Мен сени историяны окуп, жаным, жаным, атам нааразы болгон экен. Алла бар, Алла өзү иликтеп алат, ким жесе, өзү кабырда жооп берет, жегендин баягыдай бар дейт. Балам, сен таш ыргытканга аш ыргыт, белиңди бекем буу. Мына ушу турган элдин баары сенин тууганың. Мени сегизинчи балам болуп ал мен. Анан дагы бул жерде азыр бир аял Жалал Абад улуттук мамлекет начар иштейт. Начар эмес. Мен бир кызым окутканда, ушунун башчысы сиздин күйөөңүз жок экен деп, 2 жыл, 2-3 жыл контрактын төлөткөн эмес. Азыркы жамандап кеткен аялга ишенбе, ал аялдын өзүнүн күнөөсү бар. А директорлор биринчи, баягы дыйкандар базарда акча бер, акча бер дейт да, ошонусун билип калган үчүн аны четтетти. Майли, эми жаман жакшы сөз уксам, даттанат элем өзүңө деп даттана турганыбыз келди. Мына элдер. Атыңызды айтып коюңуз, эже, атыңызды. Мен Назаркулова Гүлнаракан Түркүстанова, Оштун кызы болом, Шакарат деп чоңойгон. Анан кийин рахмат, садак болоюн, элдин ыкбалы, ырыскысы келди, элдин үмүтү сенден чоң. Белиңди бекем бууп, жакшы бизге кылынбай иштеп бер. Анан мына депутаттарыңды кичине азайтсаң, 75 депутатты эмне кыласың? 50 болсо болот. Молодец. Сен баардык акчаны депутаттар жеп атат, эмне дедиң эй? Мына токтогула, эй, садак болоюн, лампочкаларым, ар күн жазың айтып атасың, завод фабрикаларды кургуну, швейный немелерди кетип жүргөн балдар келип ошого иштесин, баардыгы багасы. Мына, кудай кааласа, сенден үмүтүбүз чоң. Анан баардыгы дардын айтсын, майли, сен келдиң, бир жакшы. Билбейм, сен шайланганда мен бактылуу болуп ырдагым эле келет, ырдагым эле келет. Садак болоюн. Молодец, жакшы сүйлөдүң. Сага мен узун өмүр, чын ден соолук, кажыбас кайрат. Бизге сен 5 жыл эмес, түбөлүк президент бол, түшпөй кой столдон. Рахмат, апа, рахмат. Учурдан пайдаланып мен.